Саламатсыздарбы? Эфирде учурда программабыздын күндүзгү чыгарылышы. Азыр биз алдыда боло турган 40 мүнөттүк убакыт бою ковид боюнча сүйлөшмөкчүбүз. Биринчи клиникалык шаардык оорукананын эпидемиологиялык дарыгери Айжаркын Эгембердиева. Айым, саламатсызбы? Ошондой эле экинчи коногубуз медицина тармагы боюнча серепчи Бермет Барктабасова. Саламатсыздарбы? Азыр коңшу мамлекеттерге барыбызга белгилүү болгондой ушул COVID-19 жаңы толкуну экинчи түрү келип отурат. Анан биздин коомчулукта дагы коопсуздануу абдан күч болуп турат. Анда эмесе сиздер менен ушул азыркы кырдаал боюнча, абал боюнча сүйлөшөлү деп турабыз. Бүгүнкү күнгө карата кандай көрсөткүч болуп жатат бизде? Деги жалпы абал боюнча маалыматты сизден уксак. Айжаркын айым. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү статистиканы айта кетсек, бүгүнкү учурда лабораториялык жана клиника эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 илдетине чалдыккан адамдардын саны бүгүнкү учурда 106 жаңы учур болуп тастыкталды. 106 учурдун ичинде Бишкек шаарында 61 учур, Ош шаарында 1 учур, Чүй областында 40, жана Ысык Көл областында 1, Жалал Абад областында 1, Баткен областында 2 учур тастыкталды бүгүнкү күнгө статистика боюнча. Ошондой эле баягы ковид илдетинен сакайып үйүнө кеткен адамдар боюнча айта кетсек, алардын саны 68 болду бүгүнкү күнгө. Бишкек шаарынан 30 адам, Ош шаарынан 4 адам, Чүй областынан 25 адам, жана Нарын областынан 2 адам, Ысык Көл областынан 7 адам уже ковид илдетинен сакайып үйлөрүнө чыгып кетишти. Маалыматка ылайык ушул ковид менен чалдыккан вирус жуктаргандардын саны Чүй анан Бишкекте көбүрөөк болуп атыптыр. Себеби эмнеде болуп атат? Башка аймактардан салыштырмалуу абалын айта кетсеңиз. Бул абалды айта кетсек, бул биринчиден биз айтып коебуз плотность населения деп. Бул адамдардын жайгашкан жыштыгы, Бишкек шаарында адамдардын жыштыгы көбүрөөк башка шаарларга караганда. Ошондуктан биякта баягы инфекциялык оорулардын саны көп регистрация болот. Бул биринчиден ушул себепти айтсак болот. Экинчиден айта кетчү нерсе бул баягы бейтаптардын өзлөрүнүн ою. Бишкек шаарында дарыгерлердин саны көп. Демек, биякта асыроо жакшы болот деп, ошондуктан баягы ооруга чалдыккан адамдар, ооруга чалдыккан бейтаптар баягы Бишкек шаарына келгенге аракет кылышат. Именно Бишкек шаарына келип, ушу Бишкек шаарындагы стационарларга жатып, бияктан дарылоо алганга аракет кылып, баягы внутренняя миграция деп коебуз. Именно ушул менен дагы байланыштырсак болот. Бермет айым, ушул дарылануу жөнүндө азыр ар кайсы аймактардан Бишкекке көбүрөөк басым болуп атат деп айтылып атпайбы? Чындап эле ушул эффективдүү дарылоо ушу Бишкекте, Борбордо жүргүзүлүп жатабы? Сиздин байкооңуз боюнча аймактардагы жана Борбордогу дарылануунун эффективдүүлүгү кандай? Сиз башында айтып кетпедиңизби, жаңы штамм деп? Но на самом деле это неизвестно. Жаңыбы, эскисиби, кайсы штамм, потому что это выясняется в лабораториях, виды штаммов. Раньше как-то их определяли, говорили, что вот этот европейский, этот итальянский штамм, а вот новые штаммы говорили, что это южноафриканский, бразильский, британский, неизвестно. Неизвестно, какое сейчас количество. И вот 106 случаев в день – это много или мало? Да? Это говорит о повышении или не говорит ни о чем? На самом деле тут надо так смотреть, сколько тестируют. Потому что если больше тестов запустят, будет больше положительных выявлять. Если не будут меньше тестов, наоборот сдерживать, тогда будет меньше выявляться. Поэтому сейчас совсем неизвестно, какой это штамм, новый, старый, а с другой стороны неизвестно, может быть, больше тестов стало где-то на юге или на севере или в Бишкеке. Вот. И поэтому тут надо разбираться. Когда говорим о количестве зараженных, выявленных, новых случаев, нужно говорить, а сколько тестировали. Это вот при том же тестировании стало больше выявляться, и количество выявленных, оно ни о чем не говорит. Тут нужно смотреть на количество тяжелых пациентов.
тяжелых пациентов и на количество смертельных случаев. Сколько человек умерли от ковид. То есть сейчас, я думаю, информация дается неполная, и нужно все время спрашивать дополнительную информацию. Министерство здравоохранения сделает очень правильно, если будет давать комплексную информацию. Сколько в больницах свободных мест, сколько тяжелых пациентов, сколько из них крайне тяжелых, сколько из них ПЦР+, и самое главное, сколько из них смертность, уровень смертности. Только уровень смертности говорит о тяжести и о том, что волна возвращается. Азыркы күнгө карата 4 адам каза тапкан экен. Буга День, кандай? да, за последние сутки. Акыркы убакта. Бүгүнкүгө карата. На самом деле врачи насторожены. Они уже после прошлого года, знаете, да, что многое поняли, многие вещи уже узнали. Сейчас о вирусе гораздо больше правильной медицинской информации. Вот. И сейчас врачи тоже говорят, что больницы стали заполняться, что стали открываться запасные отделения, вторые, там, третьи отделения. Вот. И что этих людей стало больше поступать. Но, опять-таки, непонятно, в каком состоянии. Сейчас многие пациенты перестраховываются, боятся дома оставаться. А с другой стороны, мы знаем, что 80% не заболеет, многие бессимптомно ходят, 80% из оставшихся в легкой форме переносят, в легкой, средней, тяжелой. Ошлордон калганы 5-10% ошлор анан эмелерге Кесиптештердин даярдаган сюжет бар эле, көрүп алып анан сөздү улайлык. 1 жыл мурун 18 мартта коронавирус жуктургандардын алгачкы учуру катталган. 3 күндөн кийин өлкөгө өзгөчө абал тартиби жарыяланып, элдин эркин жүрүшүнө чектөө киргизилген. 2 айга созулган карантинден кийин жарандар кадимки жашоо ыргагына кайта баштаган. Өзгөчө абал жана өзгөчө кырдаал режимдери алынганы менен вирус жоголгон жок. Илдетке кабылгандардын саны соңку күндөрү күн сайын көбөйүүдө. Андан улам өлкөдө кайрадан карантин киргизүү маселеси каралууда. Саламаттык сактоо системасынын биринчи звеносу ар бир облустан айыл өкмөттөргө чейин калктын ден соолугуна байкоо салып турушу керек. Эпидемиялык кырдаал оорлошуп баратса, кошумча чектөөлөрдү киргизүү маселеси каралат. Дары-дармектин кеминде 2 айлык запасы сакталып турушу зарыл. Баалары мамлекеттин катуу көзөмөлүндө болот. Эпидемиялык кырдаал аймактарга салыштырмалуу борбор калаада курч. Ага байланыштуу Нооруз майрамын өткөрүүгө да уруксат берилген жок. Бишкек шаардык мэриясы учурдагы абалды туруктуу сактап турууга аракет жасаарын. Эгер шаарда эпид кырдаал курчуп кетсе, анда чектөө болорун айтат. Бирок кала тургундары кайрадан карантин киргизүү демилгесине каршы болууда. Ар бир адам өзүнүн жаны үчүн өзү күрөшүп атпайбы? Анын карантиндин деле кереги жок деп эле ойлойм. Астанада баары ооруп атпайбы элдин эле. Биз деле Кыргызстанда канча эле оорулар жатат айтчы. Мүмкүн болуш. Билбейм азыр. Тынчылык эле коем, Кудай сактасын эми карантинден. Буга чейин чектөөлөр болоору айтылганы менен Саламаттык сактоо министрлиги ал боюнча азырынча так маалымат бере элек. Кайрадан карантин болот деген кабар ишкерлерди да түйшөлттү. Алар чектөөлөр киргизилсе, анда жаңыдан жанданган экономика тармагы кайрадан кыйрайт деп, илдет менен күрөшүү үчүн жарандардын коопсуздук эрежелерин сактоосун милдеттендирүүдөн баштоо керектигин айтат. Ден соолук маанилүү деп эсептейбиз, бирок мен ал деп ойлойм, ал жерде биз аябай кылдат мамиле кылышыбыз керек. Жабат десе эле жаба бербей, барынча былтыркы жылы биз көрбөдүкпү кандай башаламан болгондугун, канчалык түшүнбөстүктөр болгондугун, ушуну жөнгө салып, чектөөлөрдү киргизбей, балким ошол маска тагууну, же болбосо тазалыкты сактоо жаатында көбүрөөк балким үгүттөө иштерин жүргүзүп, ошондой кылса, менин оюмча бизге жеңилирээк болот да. Сасык тумоо менен ковидтин белгилери окшош болгондуктан грипп болгон жарандарда коронавируска тест тапшырса, ПЦР тести таза чыгууда дейт серепчилер. Андан улам алар азыркы оору таажы илдетинин жаңы штаммы деген пикирде. Бирок жаңы штамм өлкөдө бар же жок экенин аныктоо азырынча мүмкүн эмес. Ал үчүн керектелүүчү лабораториялык жабдыктар жок. Мурунку бизге коронавирус илдети келген вируска караганда алар батыраак жайылат. Анан баягы оорусу дагы мындай татаалыраак өтөт да. Ошондуктан азыр биздин мындай жалпысынан элдин маанайына карасаң, эч нерсе болбойт дегенде эле жүрүшөт. Ошондуктан бул мен мындай көңүлдү бош койбоого чакырат элем, себеби ал вирус эгер биздин мамлекетке келе турган болсо, баягы биринчи толкунда эле биз жетишпей калышыбыз мүмкүн жардам бергенге.
Жаш жеткинчектер арасында да сасык тумоо менен ооругандардын саны өткөн жылдарга салыштырмалуу көп. Учурда эне жана баланы коргоо борборунда пневмонияга кабылган 150дөй бала дарыланууда. Сасык тумоо жана өпкөсүнө суук тийип ооруканада жаткан балдардын коронавируска каршы анализ алынууда. Соңку 10 күн ичинде алардын арасынан илдетке кабылгандар аныкталган эмес. Ушундай ооругандардын саны азая элек да, азая элек. Буга кошултасыл болуп ушу грипп менен ооругандардын саны дагы көбөйүп атат. Анан парагрипп деп коебуз, парагрипптин вирусу бар да, ошону менен алардын клиникасы дагы анча мынча өзгөчөлөнүп турат да. Анан коронавирустун түрлөрү менен ооруган балдардын саны дагы бүгүнкү күндө көбүрөөк кездешип атат да. Өлкөгө Кытайдын COVID-19 каршы 150 000 дона Sinopharm вакцинасы келди. Аны вакцинациялоо иши жакынкы күндөрү башталат. Эмдөөдөн алгач дарыгерлер, мугалимдер жана аскер кызматкерлери өтөт. Талайгүл Рыматова, Адилет Марсбеков, 5-канал. Ажапнайым, мына азыр сюжетте сөз болуп кетти. Эгерде бизде ушул дарт кайрадан башталып кете турган болсо, биз даяр боло албай калышыбыз мүмкүн деген. Негизде даярдык кандай болду? Былтыркыга салыштырмалуу эмнеси менен айырмаланат быйылкы алдын алуу иштерибиз? Былтыркы жылга салыштырмалуу мен ойлойм даярдык бар депчи. Эмнеге дегенде негизи айтканда баягы былтыр бул бизге жаңы илдет болуп, жаңы вирустук оору болуп, баягы медициналык кызматкерлер дагы даяр эмес болчу. Саламаттык сактоо жана министрлиги боюнча дагы көптөгөн азыркы учурда иш-чаралар жүргүзүлүп жатышат. Азыркы учурда баягы дары-дармектер алынууда, баягы эме боюнча айта кетсек, бул медициналык оборудованиялар боюнча айта кетсек, азыр ар бир ооруканада баягы кислородный концентраттар, баягы бул дем алуу органдары жабыркагандыктан, баягы дем алуу органдарына жардам бере турган аппараттар, ушунун баары алынып, ар бир стационарларга жеткирилип берилди. Жана ошондой эле ар бир дарыгерлер протоколдор боюнча окууларды өтүшүүдө, баягы кантип дарылоо керек, кандай ыкмаларды колдонуу керек, бул жак боюнча даярдык бар азыркы учурда. Жана ошондой эле баягы биринчи, экинчи толкундан кийин орундар даярдалды. Бул орундардын резервтери бар. Эгер үчүнчү толкун келе турган болсо, бул механизм уже отработанный десек болот. Бул кайрадан баягы орундарды даярдап, дарыгерлер кантип дарылоо ыкмасын үйрөндү. Мен ойлойм азыркы учурда даярдык бар деп. Медициналык кызматкерлердин даярдыгы салыштырмалуу түрдө канча эсе көбүрөөк болду деп айта аласыз? Биринчи толкун менен салыштырганда ойлойм баягы даярдык бир 50%ке жогорулады десек болот. Анткени коронавирус илдетине чалдыккандарды баягы башында келгенде дарылоо ыкмасын билбегендик, орундардын жетишсиздиги, бул дагы медициналык кызматкерлерге аябай тоскоол болгон. Азыркы учурда ага караганда бир топ эле даярдыктар жүрүп жатат. Бермет айым, карантин жөнүндө сөз болду. Керекпи бул? Вообще карантин – это не просто вот жесткие, да, ограничения, это целый комплекс ограничений поэтапно. Вот в прошлом году андай болбой калбады, очень жестко приняли и жестко отпустили. То есть вчера были никуда не выходить, до 6 часов, все закрыто, выходить только в аптеку за продуктами. То есть, а на следующий день уже всех отпустили через несколько месяцев. И конечно, вот эти меры неправильные. Элдер түшүнбөйт-то. И раздражается население. Как это так делают? Нелогично. Нелогично. Нет необходимости их прям дома, чтобы сидели. Наоборот, нужно было отпускать людей на дачи, на воздух, на природу. А там очень как бы чрезмерные сделали силовыми методами такие ограничительные меры. С другой стороны, есть мягкие ограничительные меры. Это дистанцирование, ношение масок, везде санитайзеры, да, руки моют. Вот не создают точки, где очереди возникают. А помните, в прошлом году получилось как наоборот, да?
общественный транспорт закрыли, пустили несколько только маршруток, все битком туда забивались, троллейбусы, ну это наоборот нужно расширять общественный транспорт, чтобы там было меньше народу. То есть вот такие пошаговые, поэтапные, последовательные, нужно от мягких до более строгих мер идти поэтапно. И все время нужно смотреть в отношении какой эпидситуации, да, уже нужно следующую меру включать. Какой уровень смертности, какой уровень заполняемости больниц, какой уровень нагрузки для врачей. А тут одновременно взять и закрыть город, когда еще не было даже распространения, это было неправильно. Потом бессимптомных пациентов насильно, принудительно, с милиционерами прямо из домов госпитализировали, когда они себя хорошо чувствовали. То есть домашний карантин дегенде бар да. Лучше вот легко болеющих и бессимптомных оставлять дома. Оставлять дома. То есть вот этот карантин однозначно нельзя сказать, карантин не нужен или карантин нужен. Это неправильно. Правильно всегда на каждое ухудшение эпидситуации принимать следующую. Да. В прошлом году получилось, помните, на площади Парад запретили открытое пространство, да, много воздуха, а мечети не закрыли. И много людей, по 200, по 500 человек в мечетях собиралось. И хадж не остановили, а какие-то вещи другие, то есть совсем разные, разнонаправленные решения были приняты. Вот этих ошибок повторять нельзя. Медикам нельзя нагрузку увеличивать искусственным путем. Медики не резиновые, не железные, их число ограничено. Я вот соглашусь, что сказали, надо быть бдительными. То есть за неделю может ситуация ухудшиться, да? За какие-то считанные дни может ухудшиться ситуация. И может быть наплыв, массовый наплыв, обратно большое количество пациентов. И тогда вот в прошлом году закрыли все больницы. Зачем? Зачем закрыли все больницы, когда вот разница, смертность же 7 тысяч получилась. Если посмотреть смертность в Кыргызстане за 19 год и за 20 год, там разница 7 тысяч. То есть, спасая как бы от заражения COVID, наоборот, 7 тысяч людей умерли, остались без доступа к медицинской помощи хронические пациенты. Азыр коомчулук тынчсызданып турган дагы бир жагдай бар, вакцинациясы, эмдөөлөр. Ушу жакынкы күндөрдө ушу эмдөөлөр башталуусу күтүлүп жаткан экен. Ушул боюнча маалымат берсеңиз. Эмдөө боюнча маалымат берип кетсек, негизи бул эмдөө профилактиканын бир түрү болуп эсептелинет. Саламаттык сактоо министрлиги жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин прессасынын информациясы боюнча 29 марттан баштап эмдөө жүргүзүлүп баштайт. Бул эмдөөгө азыркы учурда даярдануу иш-чаралар көрүлүүдө. Вакциналарга пункттар Чүй областында жана Ош областында пункттар даярдалып, ошол жерге азыркы учурда вакциналар жеткирилип жатат. Вакцина боюнча айтып кетсек, бул вакцина Sinopharm интерактивдүү вакцинасы болуп эсептелинет. Бул вакцинага биринчилерден болуп, баягы инфекцияны жуктуруп алуу тобокелдиги жогору болгон медициналык кызматкерлер, мугалимдер жана укук коргоого жанакы күч түзүмдөрдө иштеген кызматкерлери биринчилерден болуп ушул вакциналарды алууга баягы даярдалып жатат азыр вакцина. Ошондой эле эмдөө пункттары болсо, бул айтып кеткендей эле Бишкек шаарында, Чүй областында, Ош областында даярдалып жатат. Вакцина бул интерактивдүү вакцина. Вакцинанын өндүрүүсүндө баягы оору жаратуучу вирустар жана бактериялар, бул ошолордун баягы бактериялар колдонулуп, ошол бактерияларды баягы атайын химиялык реагенттер менен неметилип, активдештирип, ошол вакцина даярдалат. Жана ушул вакцинадай грипп вакцинасы жана полиомиелит вакцинасы иштелип чыкканда.
Бул вакцинанын үчүн вакцина тууралуу мындай кепилдиги кандай болду экен? Кыргызстандан башка дагы жактарда өткөнбү бул? Же бизге түз келип аткан вакцина? Бул вакцинага уже эмделгендердин саны 3 миллионго жетти. Бул Кытайда, Өзбекстанда, Араб өлкөсүндө дагы жана башка өлкөлөрдө колдонулган вакцина. Ошол жерден колдонулуп, азыркы учурда ошо биздин өлкөгө келген вакцина. Вакцина боюнча сиздин пикириңизди уксак, бул каалоочу адамдар алышы керекпи же массалык түрдө ошо талаптагыдай баардык алууга макулдук бериши керекпи? Бул кандай жүргүзүлүш керек бул тартип? Мен специалист доказательной медицины болот атпаймынбы. Вот для меня не хватает научной информации медицинской. Все, что назначается людям, тем более в массовом порядке, в масштабе, все должно быть проверенным. Вакцинация – это достояние мировой медицины, да? Но не каждая вакцина так эффективна. Есть проверенные эффективные вакцины, там побочные эффекты, безопасность на 100 тысяч, на 500 000 людей единицы. А эти вакцины, они не показывают такую безопасность. Еще результатов нет окончательных, финальных. Получается, что очень много побочных эффектов на 100 человек, на 500 человек. То есть те побочные эффекты, которые еще не описаны, не подтверждены. То есть все, что мы делаем, это должно быть добровольно и по выбору. Вот, например, мы следили за AstraZeneca, Pfizer, Спутником следили, а тут нету исследований по китайской вакцине. Она взяла и появилась. И тут очень важный момент. Посмотрите, сказали Спутника 500 тысяч, китайской вакцины 150 тысяч доз, да? А Pfizer обещали, международная группа COVAX, 1 200 000 доз обещали. Вот. Когда, если мы все вместе сложим, это все гуманитарная помощь, бесплатная, гуманитарная. Не кредит, не грант, гуманитарная. Когда мы все вместе сложим, это примерно 2 миллиона доз. Не всем вакцина показана, не всем она нужна. Я снова повторяю, что 80 с лишним % даже не болеют. Не все болеют. Даже если у них они заражены, но они ее переносят незаметно. Поэтому нет необходимости. То есть есть группы риска, например, да, те, которые боятся, что они не переживут грипп или не переживут ковид, ослабленные пациенты. Только те, которые добровольно хотят, вот им этих 2 миллионов, мне кажется, с лихвой хватит. А так, чтобы не говорить слово «добровольно», не говорить слово «выбор», то есть каждый человек может выбрать. Кто хочет, доверяет китайской, пусть возьмет китайскую. Пусть кто доверяет Спутнику, пожалуйста, пусть вакцинирует свою семью Спутником и так далее. Но сейчас получается, что школьники вообще не относятся к группе риска. Школьники вообще не относятся к группе риска. С чего взяли, что вдруг надо собирать списки школьников и вакцинировать? Я удивляюсь. У них там в WhatsApp-группах учителя, родители, и там говорят, быстро, давайте своих, пишите согласие. Нет. Про каждую вакцину врачи должны дать четкую информацию. А этой четкой информации нет. И потом, если будут осложнения, судороги, потери сознания, какие-то там параличи, смерть может наступить. Кто будет отвечать? Pfizer, правительство, Минздрав, кто будет отвечать? Вот это нужно прописать и людям потом говорить правду. А сейчас пока результатов, которые бы гарантировали безопасность или гарантировали бы эффективность, нет. Андай изилдөө еще бүтелек, жыйынтыгы жок. Коронавирус жұқтырған медиктердің саны 4224-ке жетіптір. Ағада қошымчадағы 2 жаңы жұқтырғаны жөнінде маалымат болып отады. Бұл турасында айтып беріңіз, бұларға компенсация төленіп атабы, дегіле шул медиктердің денсаулығы бойынша?
Медиктер ушу кызыл зонада иштегендиктен бул ойлойм, бул ооруган медиктердин саны чыга берет да. Анткени баягы алар өзлөрүн канчалык деңгээлде баягы сактануу чараларын колдонсо деле кээ бир учурларда ар кандай ситуациялар болот. Мисалы айтып кетсем, практикадан айтып кетсем, баягы реанимацияда которуп аткан учурда биздин бир медиктин маскасы баягы ыргып кеткен. Ошол учурда ал дарыгер өзү баягы бейтапты таштап салган эмес. Бейтапты реанимацияга которууда өзү алып барып, өзү жаткызып, ошо аппаратка жаткызып, анан кийин чыкканда, ошентсе деле ошол медициналык кызматкер бизде ооруп калган. Мындай ар кандай ар түрлүү ситуациялар негизи жашоодо боло берет. Ошондуктан медиктердин кандай деңгээлде да өзүн сактайын десе деле баары бир бул ооруган медиктердин саны чыга берет да. Бирок саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлиги тарабынан ооруган медиктердин, ооруган дарыгерлердин документтери өткөрүлүп, текшерилип, алар комиссиядан өтүшүп, баягы красный зонада же болбосо баягы иштеп жүргөн учурда жуктуруп алган медайымдар, дарыгерлер азыркы учурда компенсация алышууда, алып жатышат. Ушул медицина кызматкерлери эмдөөдөн өтүүгө мындай өзлөрүнүн макулдугу менен болобу жүргүзүлөбү буларга дагы? Ооба, булар негизи медициналык кызматкерлер кызыл зонада иштеп жаткандыктан жана биринчи ирет баягы ооруган бейтаптар баары бир медицина кызматкерлерине жолугат да, медицина эмесине стационарларга келишет. Ошондуктан алар баягы фактор риска деп коебуз биз. Ошолорго киргендиктен алар өз каалоосу менен эгер алар каалашса вакцинация алууга, анда булар эмделүүгө макул болсо эмделишет. Эгер медициналык кызматкер жок, мен эмделбейм, мен вакцинага коллега айтып кеткендей ишенбейм, изилдөөлөр аз болгон, мен ала албайм бул вакцина десе, эч ким аны мажбурлабайт. Ал вакцинаны албай койсо болот. Бул ар кимдин өз каалоосу менен. Алар анда кандай ыкма менен дарыланышат? Өздөрүнүн кантип даярдык, башка жолдору жок да? Азыркы учурда негизи эле коронавирус оорусун айтып кетсек, коронавирус оорусунда мындай так бир дары жок да. Именно ушу коронавирусту дарыны, ушу коронавирус вирусун өлтүрө турган дары азыркы учурда жок. Ошондуктан бул коронавирус оорусуна чалдыккан адам бул симптоматическое лечение деп коебуз. Симптоматическая терапия болуп, ошентип дарыланат да. Медициналык кызматкер ооруп калса деле, баягы биз кандай кылабыз? 4-чү протокол менен каны коюланып кеткендиктен кан суюлтуучу дарыларды колдонушат. Вирус тарабынан бактериальный осложнение болуп кетсе, бактерия кошулуп кетсе, анда антибиотиктер колдонулат. Жана интоксикация биякта күчтүү болгондуктан интоксикацияны эмете турган, түшүрө турган ар кандай дарылар, союктуктар колдонушу мүмкүн. Вакцинацияда ушул жаш өзгөчөлүгүнө карата мындай бөлүнөт бекен? Балдарга же чоңдорго деп, же баарына бирдей бекен? Бул вакцинацияны айта кетсек, бул азыркы учурда туура так маалымат жок. Ошондуктан мен бул маалыматты туура так айта албайм. Исследований не было. Дарылоо ыкмаларынын башка формаларын, башка түрлөрүн байкай алдыңызбы? Колдонсок болобу? Мына жаңы өзүбүздүн башыбыздан өткөндө ар бир медициналык борборлордо өз алдынча дарылаган учурлар болду. Наоборот, неправильное, необоснованное лечение привело к смертности в июле в прошлом году. Наоборот, то, что когда люди начали все капать дома, на первичном звене, в стационарах, не по протоколу, все это привело к тяжелым последствиям. Сейчас протоколы есть, ведение классическое, реаниматологи знают, инфекционисты знают, они давно с этими состояниями справлялись. Просто вот паника и надежда на новые какие-то чудо-лекарства экспериментальные, вот они сбили их с пути. На самом деле сейчас очень мировая медицина отказались от всех этих экспериментальных лекарств, которые в прошлом году на них возлагали надежды. Джардамберет-теп, нет. Побочные эффекты очень серьезные, а эффект даже увеличивает смертность, а не снижает. Это
почти что все препараты, которые были как экспериментальные, принимались, они не доказали свою эффективность. Вот. Но я хочу напомнить о медиках. Права медиков не защищены. Выплаты сделаны не всем. До сих пор есть умершие медики, которые на работе заразились, умерли, а им еще не выплачены компенсации. Таких случаев очень много. Очень много вообще невыплаченных денег. В самом начале была, вот как раз в марте, в это время, когда началась паника, то как по старинке, вот в советские времена, медиков мобилизовали, можно сказать, добровольно-принудительно. Да? Принудительно они говорили: все, утром давай на крыльцо Минздрава с вещами приходи. И многих медиков отправляли в Нарын, на юг там, и так далее. Категорически запрещено. Медик имеет те же права человека, гражданина, как и все остальные. Нельзя его ставить под такой риск. И действительно, как коллега сказала, все должно быть по добровольному согласию и осознанному решению работать или в реанимации, или там в красной зоне. Получилось, что мы опять не получаем достаточную информацию. До сих пор не знаем, какого возраста это медики, зависит ли от пола мужчина, женщина, зависит ли от отделения в реанимации или в инфекционном, или мобильные бригады, или скорая помощь. Какие медики заболели, какого возраста, чем они болели. В смысле, сколько дней болели? Вот до сих пор одна коллега, помните, был такой случай, что она полгода в коме была. Почему так случилось? Потому что им внимания не уделили. Медики лечились за свой счет. Никакого бесплатного или безвозмездного такого лечения не было. Они, как все, стояли в очереди в больнице, как все не могли госпитализироваться, как все остальные платили свои деньги. Они до сих пор остаются в уязвимом, нищем состоянии. Поэтому медики свой подвиг совершили. 400 человек с медицинским образованием, больше 400, умерли в прошлом году. Из них 79 умерли те действующие медики, действующие. Не на пенсии, не те, которые оставили медицину, а действующие медики. И до сих пор эту цифру не дают, не говорят, какие медики более работают в самых рисковых ситуациях, где атмосфера очень с повышенными рисками. Медицина кызматкерлерине көңүл буруу туурасында жана айтып кеттиңиз, компенсация боюнча. Дагы эле ачыкка чыкпай жаткан, мисалы үчүн дагы алдыга карата ушул медиктерди. Да, мен сизди туура түшүндүм, коллеганы да туура түшүндүм. Бул боюнча айта кетсем, мен өзүм биринчи клиникалык оорукананын ушу медициналык кызматкерлерге компенсация берүүнүн комиссиясындамын. Бул учурда бизде кандай эмелер болууда да, окуялар. Айта кетсек, кээ бир медициналык кызматкерлер бар. Булар стационардан эмес, үйүнөн жугузуп келген медициналык кызматкерлер бар. Анткени алар кандай десек, баягы ковид учурунда иштебей калган кызматкерлер да бар. Чындыкты айта кетсек, ковид учурунда кээ бир медициналык кызматкерлер баягы ковид илдетинен коркуп үйүндө отуруп калган медициналык кызматкерлер да бар. Бул ачуу чындык, бирок муну айтыш керек. Көп медициналык кызматкерлер больничный ачышып, баягы коронавирус оорусунан корккондуктан алар дагы үйүнө отуруп калган кызматкерлер бар. Анан кийинчерээк бул кызматкерлер ооруп калганда, же болбосо ал кызматкерлер эгер красный зонада иштебесе, кантип жугузганы белгисиз болсо, биз ал кызматкерлерге документ даярдоодо баягы туура эпиданамнез деп коебуз. Биз эпиданамнез жазып көргөзүш керек. Бул Минздравдын баягы бизге берген требованиясы десек болот. Кайсы учурда чындыкта эле ошол медициналык кызматкер баягы бейтапты дарылоо учурунда эгер красный зона болбосо деле балким жумуш учурунда жугузду. Ал жумуш учурунда жугузулган медициналык кызматкерлерге дагы берилди. Это абсолютно чушь, Айжаркын. Вы же эпидемиолог. Ну, давайте скажем так, вы
Посмотрите, вот как раз те решения, которые нельзя было принимать, это когда медицинский персонал весь был принудительно отправлен в отпуск без содержания. Было же это? Было. У нас и вы не можете обвинять ни одного медика, говоря, что он струсил или он боялся идти в красную зону. Вы просто не имеете права. Это человеческая жизнь. Только медики добровольно, осознанно, которые приходят, проходят обучение и говорят, я буду работать вот в этой больнице, вот куда зовут. И должна быть база данных подготовленных медиков. А сейчас обвинять медиков, что вот они испугались, трусили, это горькая правда, вы не имеете права. Я имею право рассказывать, да, что было. Почему? Потому что медицинский работник, ни один медицинский работник в начале первой волны не был подготовлен, никто не был обучен. И это мы все знаем. Да? А говорите прямо, Минздрав и руководители. Медицинские работники, так как они дают клятву, да, они обязаны помогать людям, получается, да, и не убегать, как бы не отказываться, да. Я не говорю, что все медики так поступали, да. У нас очень была нехватка медработников, поэтому пришлось даже прибегнуть, да, привлекать студентов, ординаторов, да, но, да, это горькая правда, об этом стоит сказать, да, раз уж идут неподготовленные ординаторы, да, неподготовленные студенты помогать, да. Горькая правда в том, что вы, медицинский работник находится дома, сейчас, да, официальной потом, медицины, говорите о клятве. О какой клятве вы говорите, когда, можно сказать, правительство и Минздрав оставили медиков один на один, раздетыми с неизвестной болезнью? Когда они по приказу шли в эти обсервации и красные зоны, и только потому, что у них не было ПЦР положительного теста, они умерли, и никаких компенсаций им не было выплачено. О какой клятве вы говорите? Ну, когда можно сказать, что государство бросило медиков на амбразуру и не выплатило, и не защитило, и не выдало это, наши медработники, которые действительно заразились в красной зоне, которые работали, да, или не заразились в красной зоне, но на рабочем месте, им всем выплачивается компенсация. Не всем. Со своей стороны я помогала своим медработникам. У нас заболели около 70 с чем-то медработников. Из них где-то 60 уже на данный момент получили компенсации. Ошол медиктин вирусту кайсы жерден жуктурганын кантип аныктайсыздар? Бул белгисиз, жана айтып атасыз, үйүнөн жуктуруп келди, анан да, мен сизди түшүндүм. Красный зона болордун алдында ар бир медициналык кызматкерлер красный зонага кирердин алдында бир жума мурун же болбосо 5 күн мурун анализ ПЦР тапшырат. Эгер ал медициналык кызматкердин анализи отрицательный болсо, ал красный зонага кирет. Красный зонада иштеп бүткөндөн кийин 14 күн иштейт. 14 күн иштегенден кийин биз билебиз, коронавирустун инкубационный период деп коебуз. Бул жугуу учуру да 14 күн ичинде жугуп калышы мүмкүн. Ошондуктан 14 күн өткөндөн кийин, бир жумадан кийин биз кайра ошо медициналык кызматкерлерден ПЦР анализин алабыз. Эгер анализи алганда ПЦР анализи положительный чыгып калса, значит бул медициналык кызматкер действительно красный зонада иштеп жүрүп жугузуп алган болот. Жана ошондой эле азыркы учурда ар бир медициналык кызматкерлер иштеген жеринден күнүгө скрининг өтүүдө. Ар бир медициналык кызматкерлер эртең менен келгенде күнүгө анын температурасы текшерилет, күнүгө баягы ОРВИ симптомдору деп коебуз биз, чихание, кашель, повышение температуры, эгер дене табы жогору болсо, ал үйүнө 5 күнгө жөнөтүлөт. 5 күнгө жөнөтүлүп, 5 күндөн кийин ПЦР тапшырат. Эгер ПЦР отрицательный болсо, значит бул медициналык кызматкер ковид илдетине чалыккан эмес, кайра ишин уланта берсе болот. Эгер ПЦР положительный болуп калса, бул медициналык кызматкерлер иштеп жүргөндүктөн, значит жумуш учурунда жугузуп алды деп, жумуш учурунда жугузулганы билинип калат ушундай учурда. Ушул менен билсек болот. Мен айтып кетейинчи, что это неправильный подход. Это неправильный подход, потому что это вирус, вы его ни под микроскопом, ни под ПЦРом. У ПЦР 80% погрешностей. Это очевидные факты, что были умершие ПЦР плюс 3 человека, например, в июле, а 20 человек умерших от таких же симптомов были ПЦР минус.
И вы хотите сказать, что те люди, каждый день вы, когда берете только ПЦР плюс и проверяете и думаете, что он свободен от вируса или заразился дома или в другом месте, это совершенно несопоставимые факты. Другой подход должен быть. Медик во время ЧС по закону, во время ЧС любой медик, где бы он ни заразился, но если он продолжает работу, он должен получать, умножить тройной оклад и компенсация. И компенсация, это по закону. Бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып калды. Кечирим сурайм албетте. Урматтуу көрөрмандар, сиздер учурда программабыздын күндүзгү чыгарылышына күбө болдуңуздар. Саламатта калыңыздар.